Кандайсыздар, апалар, эжелер? Бүгүнкү жаз майрамыңыздар менен куттуктайм. Баягы бат эле жаз майрамы келди жана алдыда келаткан 8-март майрамы менен куттуктайм. Сиздерге чың ден соолук каалайм, үй бүлөдө бакубат жашоо. Ошондой эле сиздердин ар дайым ушундай жаш болуп, жакшынакай ден соолукта болушуңуздарды каалап кетем. Азыр болсо биз деген Динаранын эжеси Айнагүлдүкүндөбүз, Долон айылындабыз да. Саат уже 5 болоюн деп калды. Азыр биз жаңы эле видеолорду көрүп, видео роликтерди көрдүк биздин компания жөнүндө, продукциясы жөнүндө жана кайсы жерден чыгаарын, Сибирдеги немелер менен таанышып өттүк. Азыр болсо бул жерде эжелердин результат алгандары бар, колдонгондору бар. Азыр биздин консультант, 6 айдан бери иштеп аткан Динара сүйлөп койсун. Мен ушул компанияга киргениме 6 ай болду. Ушул өзүмдүн суставдарым ооруп, ушу Корен, Ревакочтор жакшы дегенден. Мурда да мен МИПАР компаниясында иштегем. Ошол системаны билген үчүн өзүм кирип эле жазылып иштейин деп, ошо продукциясын алып колдондум. Анан результат алып, ошо жакшы болгондон кийин өзүм айылдагыларга предлагать этип, көп результаттар болуп атат. Ошолордун бирин айта кетсең. Мен өзүмдүн байкемдикине барып, балдары, неберелерине алып берген ушу витаминдерден. Анан алар жылда эле укол, башынан эле уколго көндүрүп койгон экен. Кичине ооруса эле укол алышып, анан Антибиотик ичишчү. Укол алышып, дарылар ичишчү экен. Анан Азыр? кошуналарына предлагать этсем, кымбат экен, андай экен, мындай экен деп алышкан эмес. Анан өткөндө бир ай болуп калды, ошо кошуналар чакыртыптыр мени. Анан барып товарларды көрсөтсөм, айтышты да: ушул дарылардан алалы, биз деген шенген эмеспиз, бул абанын неберелери быйыл оорубай чыкты, укол алышкан жок, ойноп эле жүрүштү, действительно жакшы экен, алалы деп алышты. Ушул эжем, өзүмдүн эжем дагы буту колдору ооруп, ушуну предлагать этип айтсам, алып, ошол чайларын колдонуп атат. Айна, анда силер эмнесин ичтиңер, кандай результат көрдүңүз? Мен азыр негизи мен запор болуп ооруйм да, анан негизи кол бутум да ооруп атат. Анан могу турба чайды ичип бүттүм, эффектиси аябай жакшы. Андан кийин кол бутума могу Корень менен эмени, Уяномонас, ушул тапта ушул экөөнү колдонуп атам. Кудай буюрса, жакшы. Колдорум могу жумулбай калган, могу ийиндерим баары ооруп, мышцаларым баары ооруп аткан. Азыр ушул тапта аябай жакшы болуп, жеңил болуп, эме кылып атат. Анан кечкисин мен эме ичип атам, магний ичип атам. Кальций менен ичип атасың? Кальций менен ичип атам. Жакшы. Негизи ооруум күндөн күн жоголуп атат, аябай эффектиси жакшы. Мен ошон үчүн сиңдимди чакырып келип, мына могу биздин тең туштарга, кошуна колуңдорду, абысындарымды чакырып, бир сыйра тааныштырып бергиле, консультанттарыңарды алып кел. Мен мисалы үчүн өзүм жакшы болгон үчүн, мен өзүм ишенген үчүн. Өзүңүз результаттан кийин, э? Ооба, ошо. Анан иштейли, дарысынан пайдаланалы, колдонолу. Жакшы. Сиз да колдонгон турбайсыздарбы үй бүлөңүздөр менен, айта кетсеңиз. 4-5 жыл мурун, 5-6 жыл мурун ушул үй бүлөбүз менен бүт эле ичтик баары эле. Ошондо бери көп деле ооруган жокмун да, өзүмдү жеңил сезип калдым да. Анан кийин бул чайлардан иштик, бул Корендерден сүйкөндүк. Анан эми Баарын эле колдондум көп эле. Анан азыр бул балдарыма, мен андан кийин ичпей калгам да. Анан балдарга, келиндерим, балдарым алып берип, неберелерим бар. Могу витамин бир топтон бери ичип атышат. Үч маал берем балдарга, үч маал бирден бирден. Ошону көп ичишти. Эми азыр жаңы эле бүттү. Анан азыр мен моореки эмени ичип атам. Лифасан артроза суставка. Ушуну бирди ичип бүттүм, эми экинчисин ичип атам. Жакшы. Ошо жакшы эле, бул ичсе жакшы эле болот экен башкаларга караганда. Билбейм, мен ушуну аябай жактырганбыз биз. Келиним кирип иштеген, андан кийин иштебей калды, иә. Баасы да арзаныраак да башка компанияга карагандачы. Чын эле баасы арзаныраак мындай. Почти биз 20 000ге ичтик буларды. Дагы силер колдондуңуздарбы де? Колдондуңарбы? Колдонуп чыгыңыздар беле? Жувакостун эле колдонгом. Жакшы. Мен дагы ошо Жувакостун колдонгом. Сиз кандай результат алдыңар? Жакшы, колдорум ооруганда сыйпаганда, ушу маскага дейчи. Анан эми деле колдонсоң болот да, эми кайра эле. Эми. Негизи сустав ооруса, программасы менен ичкен жакшы да. Анан деген курсту 3 ай ичип койсок, ошол программанычы, абдан эле жакшы результат болот. Бул жерде көп эле адамдар деген ошо бизде азыр могу круг столдо отургандардын бир топтору эле колдонгон экен, жакшы результаттарын айтты. Ошо баарыңыздарга жакшы ийгиликтерди каалайм да. Чыгса, магазиниңерди менять этип, биздин Сибирде өскөн ушул жапайы чөптөрдөн жасалган продукцияны колдонуп, өзүңөрдүн магазиниңерди менять этип, өзүңөрдүн ден соолугуңарды чыңдап, жакындарыңыздарга чыңдап, 25% скидканы пайдаланууңуздарды мен каалап чакырып кетет элем.